Assalomu alaykum hurmatli Tezxabar kanalining ko'ruvchilari, qadrman mekendashlar, salomatsizlarmi? Bugun biz Bishkek shahridagi eng yaxshi rayondan, taqtab aytganda, Archa Beshik qo'nishidan sotila turgan dag'i bir uyni ko'rsatamiz. Hozir biz turgan ko'cha Kuyukov ko'chasi. Taqtab aytganda, Chortekov ko'chasi bilan Kuyukov ko'chasining kesilishidan batış tarafqa 2 ayaldamacha jurdik. Ушул жерге батышты көздөй Куйуков көчөсү аркылуу келгенде Улар көчөсүнө бурулса болот. Тактап айтканда 160-чы маршруттук каттамдын жолу менен жогору чыкса болот. Сатыла турган үйгө Улар көчөсү аркылуу жогору чыгып барып, кайра Береке көчөсүнө кирип барабыз. Эми болсо Куйуков көчөсүнөн Береке Улар көчөсү аркылуу жогору чыктык дагы Sizlerge körsötö turgan üy jaygashkan Береке көчөсүнө бурулдук. Бул Береке көчөсү. Ал эми ушул эле жерден 50 метр, 100 метрге жакын жогору чыксаңыздар, азыр эле 160 деп белгилеп өттүк. 260-чы маршруттук каттамдын конечный жайгашкан. Сатыла турган үйгө сиздер менен чогуу баралы. Биз турган жерден 150 метр батыш тарапка Береке көчөсү аркылуу жүрүп барсаңыздар, сол тарапта жайгашкан. Андыктан чогуу баралы. Береке көчөсүндөгү 53-чү даректе жайгашкан сатыла турган үйгө дагы келип калдык. Көрүп турасыздар. Менимче бул үй баарыңыздарга жакса керек. Сыртынан эле көрүнүп турат. Эшигин көрүп көрүнөт дейт кыргызда. Бул үйдүн ээси чыгып мени күтүп алды. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Канча болду бул жерде жашаганыңызга? Бизге 1,5-2 жыл болоюн деп калды. 1,5-2 жыл болоюн деп калды. Бираз катуураак сүйлөйсүз. Үнүңүз даана угулушу керек. Андыктан биз менен чогуу болсоңуздар, биз баарын көрсөтүп беребиз. Анда короонун ичине кирели. Мына мындай чоң дарбаза коюлуптур, калиткасы бар экен. Жериңиз канча сотук? Охо, келтирипсиз го, келтирипсиз. Тим эле келтирипсиз го. Канча болду үйдү салганыңызга? Былтырдан бери. Былтыр. Демек 2018 жылы салдыңыз ошондо. Үйдү. Эй, салынган үйдү алдык. Жакшы, 2 кабаттуу заманбап үй экен. Сырткы көрүнүшүн көрүп турасыздар, өтө заманбап жасалган. Сары түстөгү декор болуп менен жасалган. Бүт терезелери пластик, крышасын көрүп турасыздар. Кызыл түстөгү металл черепица менен жабылып, өстүрмөлөрү жасалып, суу түтүктөрү да бүт коюлган, лампалар да коюлган. Үй зыңкыйып, тим эле сонун болуп турат, чоң үй. Анын жанында 2 бөлмөлүү временка бар экен, очоккана бар экен. Кыскасы дагы эмне бар экендигин биз сиздерге көрсөтүп беребиз. Үйдүн алдындагы көк мөк болуп турган газонду караңыздар. Тим эле баарыңыздарга жакшы маанай тартуулап турат. Алланын берген берекеси. Үйдүн узун туурасы канча? 9×9. 9×9. 9×9 почти квадрат салынган үй экен, э? Бышыккычпы бул? Бышкан кыш. Сейсмопоиск колонналары бүт куюлган. Подушкалары коюлган. Коюлган. Өтө жакшы. Балкону да бар экен. Оо, бурчтагы көрүп турасыздар. Балкон. Жериңиз 5 соттук да? 5 соттук. Документальныйбы? Документальный. Документтери таза деңиз. Апасынын атында. Абдан жакшы. Анда биринчи үйүңүздү көрүп чыгалы. Жүрүңүз. Таза суу маселеси кандай бул жерде? Суу кенен. Суу кенен. Центральный да? Центральный бүт суу. Канализациячы. Канализация центральный, бирок бизде 2 септик. 2 септик бар. Центральный да көчөнүн башына келгенби? Көчөгө келген тиги. Жакшы. Биз анда бисмилла деп үйдүн ички бөлмөлөрүнө кирип бара жатабыз. Мына ушул кооз кафел тепкичтен көтөрүлүп чыкканда темир эшик турат. Темир эшиктен кирип барабыз. Бул биринчи бөлбө. Кадимки үйдүн прихожкасы көрүп турасыздар. Ачык түстө жасалыптыр. Бүт полдон баштап эшиктерге чейин ачык түстөгү курулуш материалдары менен жасалыптыр. Эгерде сиздерге жаккан болсо, анда сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. Биз прихожкага кирдик. Эгерде прихожкадан кирип, оң тарапка бурулуп кирсеңиздер, үйдүн негизги бөлмөлөрүнө киресиздер. Бирок биз бир чекеден көрсөтө берели. Түз кирип барганда, бул жакта эмнелериңиз бар байке? Охо, эшиктериңиз да окшошот го бири бирине. Бул жагы эмне болот? Бул жак туалет. Ачаткана болот экен да? Ачаткана коюп беребиз анысын. Унитаздарды коюп бересиз.
Өзүм каалагандай коюп алам десе өзү деле коюп алат деңиз. Каалагандай кылып коюса болот. Ата белене бул жака дагы киргизипсиз. Жакшы. Бул санузелдин жанында жайгашкан чакан ажатканы болду. Форточка да коюлган. Заманбап эшиги да коюлган. Анын жанында санузел бар. Санузелге дагы ушул жак менен кирсеңиздер болот. Мына санузелдин ички аянты дагы 2.5x2.5 экен. Чоң бөлмө. Көрүп турасыздар. Бул жерге кааласаңыздар джакузи, кааласаңыздар ванна, душевая кабина, каалаган нерсени орнотсоңуздар болот. Кир жуучу машинаны дагы ушул жака коесуздар. Кыскасы санузел. Бул жакты кандай пландаштырдыңыз эми? Полдон баштап потолокко чейин бүт кафелден жасапсыз. Потолок натижной экен, а? Натижной. Натижной. Плафон лампаралары дагы коюлган. Бирок бул бөлмөгө көрүп турасыздар, отопление киргизилиптир. Толук ички ремонту бүткөн, только техниканы гана алып келип орнотуу зарылчылыгы бар экен. Санузелди көрүп чыктыңыздар. Эми биз үйдүн негизги бөлмөлөрүнө назар салалы. Эгерде сырттан киргенде оңго бурулуп кире турган болсоңуздар, бул жакта ортодо кичи коридор көрүп турасыздар. Оңго бурулуп сиздер экинчи кабатка чыксаңыздар болот. Бирок биз биринчи кабатты толук көрсөтөлү, андан кийин гана экинчи кабатка көтөрүлүп чыгабыз. Кичи коридордон мынал жерде арка түрүндөгү чоң эшик турат. Ушул жерден солго бурулуп кире турган болсоңуздар, бул жак зал болсо керек, а байке? Зал. Бул зал. Узунтурасы канча чыгат бул бөлмөңүз? 5x4. 5x4. 20m² чыгат экен. Мына мындай эки чоң терезе коюлган. Ар бир терезенин астында отопление орнотулган. Пол болсо көрүп турасыздар, ачык түстөгү өтө жакшы көзгө жагымдуу калың сапаттуу ламинаттар менен жасалыптыр. 20m² чыккан зал конок бөлмөсү. Потолок ак түстөгү натижной потолок, кооз көздүн жоосун алган, тим эле сонун люстра коюлуптур. Эми биринчи кабаттагы дагы бир бөлмөнү көрсөтөлү. Бул жактагы бөлмө чакан бөлмө. Азыр эми жаш балдар уктап жатыптыр. Алардын уйкусун бузбайлы. Көрүп турасыздар, кооз люстра коюлган. Чакан спальный бөлмө экен. Узун туурасын айта турган болсок, 4x3 окшойт. Бул жагы эмне? Кухня болобу? Кухня кылса да болот да. Демек, кухня кылса да болот. Түшүнүктүү. Биз эми экинчи кабатка көтөрүлүп чыгабыз. Кааласаңыздар, мынабул тептиштин астына келечекте кладовка уюштуруп койсоңуздар дагы болчу да экен, же болбосо гүл бакча уюштуруп койсоңуздар да болот. Тим эле сонун кооз жасалыптыр. Мына тепкичти карасаңыздар, тепкичти дагы барып кайтма, барып айланып кайтма тепкич кылып жасаптыр. Отопление да бул жерге коюлган. Жалаң жаңгак чыгачтар. Негизи байке, мына бул пол менен эшиктердин светин бирдей тандап алгандыгыңыз өтө кооз чыгыптыр. Бул сиздин вкусуңузбу? Ооба. Өтө сонун. Өтө сонун. Өтө жакшы. Караңыздар. Экинчи кабатта 3 бөлмө бар экен. Биз бир чекеден көрсөтө беребиз. Бардык бөлмөлөрдүн эшиктери мына ушундай сапаттуу эшиктер. Бул дагы кымбат баалуу хай-тек эшиктер. Ручкалары дагы тим эле сонун. Кармап ачып жаба бергим келет. Ал эми терезесин караңыздар. Ортосунда мындай глухой терезеси бар. Бөлмөнүн ичи сырттан көрүнбөйт. Негизи сапаттуу, кымбат баалуу эшиктер. Ал эми эшиктин жанындагы дубалдардагы мындай атайын ушул түстөгү комплегиндеги ламинанты менен жасалган. Бул жагын дагы эске алып койсоңуздар болот. Биз экинчи кабатка көтөрүлүп чыктык. Чыккан деле оңго бурулуп кире турган болсоңуздар, жанагы биринчи кабаттагы балдар уктап жаткан бөлмөнүн экинчи кабаттагы көчүрмөсү. Бул биринчи спальный. Отопление бар. Чоң пластик терезеси коюлган. Ички ремонту жакшы. Пол бардык бөлмөлөрдүкү окшош. Анын жанында биринчи кабаттагы залдын экинчи кабаттагы көчүрмөсү бар. Кааласаңыздар зал, кааласаңыздар чоң спальный кылып койсоңуздар болот. Ички ремонту жакшы. Полду көрүп турасыздар, бардыгы окшош. Бирок бул бөлмөгө бир эле терезе коюлган. Бул жагындагы панораманы мен сиздерге көрсөтүп коеюн. Тоого жакын. Мына абасы таза. Арча бешик. Караңыздар, тим эле тоого, адырга жап жакын. Бул жакта орок айылы да көрүнүп турат, турбайбы? Орок селекция дегендей. Жакшы. Мына арча бешиктин эң жогорку тарабындагы көчөлөрүнүн биринде.
Биз экинчи кабаттагы экинчи бөлмөнү көрсөттүк. Эми үчүнчүсүн көрсөтүп коелу. Үчүнчүсү күнчыгыш тарапта жайгашкан. Бул дагы чакан бөлмө. Ички ремонту жакшы. Сары түстө жасалыптыр. Охо, мына караңыздар, люстрасы түм эле башкача го. Сону 2-3 түрдө жанабы. Түм эле алтын аралашкан сыяктуу экен. Күнчыгыш тарапка бир терезе коюлган, отопление киргизилген бөлмө. Биз эми экинчи кабаттын холунан солго бурулуп сыртка чыксак дагы болот экен. Мен сырттан көрсөттүм эле жана. Балкон бар экен бул жагы. Көрүп турасыздар, балкондагы өтө кооз сонун. Үйдүн алдындагы аянтты дарбазанын көрүнүшүн бүт ушул жерден көрсөңүздөр болот. Үйдүн алдындагы унаа коюучу аянт кеңири, газондагы ушул жерден көрүнүп турат. Жалпы жер аянты 5 соттук экен. Ал эми анын жанына курулган временка очоккананын үстү жагынан көрүнүшүн ушул жерден карасаңыздар болот. 2 бөлмөлүү временка плюс нар жагында летний кухня, сөөрү тапчаны менен. Ал эми бул жакта дагы кошумча курулуштар бар. Ал жакты дагы өзүнчө көрсөтөбүз. Мына бул турба ошол жактан келиптир. Демек топкаңыз ушул жакта экен, а байке? Сыртта экен. Эң жакшы. Биз эми сыртта жолугушалы. Эми болсо үйдү толук көрүп чыккандан соң үйдүн жанындагы временканы жана очоккананы бир катар көрүп коелу. Кооз салынган, бир жаңсыл салынган. Көрүп турасыздар, жерден эч канча уткурулган эмес. Көрүп турасыздар, биз летний кухняга кирдик. Негизи бул жер летний кухня боло турган жер экен. Көрүп турасыздар, оң тарапка карай турган болсок ысык суу, муздак суу, мойка баардыгы уюштурулуптур. Бул жерге кухнянын эмерегин гана коюу зарылчылыгы бар. Ал эми сол тарабында көрүп турасыздар, сөөрү тапчан коюлган, чоң тапчан экен. Газ барбы сиздерде, жокпу? Газ кирип атат. Келе жатабы? Потолок мынандай ак түстө жасалыптыр. Демек бул жер очоккана же болбосо летний кухня боло турган жай экен. Эми анын жанында 2 бөлмөлүү чоң временка турат. Бул жакты дагы көрүп коелу. Мына бул тепкичтен көтөрүлүп чыкканда 2 бөлмөлүү временкага кирген болосуздар. Бул биринчи бөлмөсү. Сары түскө боелуп жасалыптыр. Кухня бул жакта турбайбы экен, а? Кухня эмеректер бүт ушул жака коюлуптур. Акриль эмеректер экен. Караңыздар, тим эле жылтырап сонун болуп турат. Бул кухнянын бир жак тарабына бүт эмерек коюлган, вытяжка коюлуптур. Ортосунда печкасы бар, ошону биз ремонтко алып барганбыз. Кайсы могул жерде ортодобу? Ортодо турат. Жылдырганбыз. А так коюлат өз ордуна. Өз ордуна коюлат. Бул жака дагы ысык суу, муздак суу бүт баары киргизилиптир, э? Караңыздар, кир жуучу машина дагы азырынча ушул жерге коюлуптур. Ал эми оң жак бурушта хала диник турат. Андан оң жака бурулуп кире турган болсок, бул жакта временканын чоң бөлмөсү. Узун туурасы канча чыгат бул бөлмөңүздүн? Временка 10×5. Эки бөлмөнү кошуп узунун эсептегенде 10 метр. 6×5 баягы. Ичи баягы 4×5 болуп катышында. 4×5, 6×5. Мына караңыздар, временканын чоң бөлмөсү. Сары түскө боелуп заманбап жасалган бөлмө. Потолок болсо натяжной потолок, кооз люстра коюлуп, мына мындай атайын сүрмө жалюзи сыяктуу парда коюлуптур. Биз временканы дагы көрүп чыктык. Временканын жанынан сиздер үйдүн төрүнө өтө турган болсоңуздар, бул жакта өзүнчө чарба объектилери салынган. Биринчиси көрүп турасыздар, топка экен. Топканын печкасын ушул жака коюпсуз да, эмне менен жылытасыз муну? Муну электрический көмүр менен газ менен жылыт турган печка. Көмүр менен электрический газ менен триводном иштетсе болот. Триводном иштетсе болот. Быйыл иштеттиңизби муну? Ооба, быйыл свет менен көмүр менен иштеттик. Бул кара кериңиз күчтүү го, кара кериңиз? Кара кери жака. Ушул жакка киргизип койдуңуз. Жакшы. Велик. Андан түз жүрө турган болсок ортодо бир бөлмө турат. Складпы бул жагы? Склад экен. Андан өтө турган болсок бул жерде сырткы ажаткана, анын жанында отункана бар экен. Бул жагын дагы көрүп койсоңуздар болот. Жалаң сасна жыгачтардан жаалыптыр. Үстүнө кызыл түстөгү металл черепица жасалган. Үйдүн аркасындагы орундукту дагы көрүп коелу. Үйдүн батыш тарабы дагы, үйдүн аркасы дагы негизи 1 метр аралыкта курулуш эрежеси сакталып салыныптыр. Тамчы суулары дагы
атайын түтүктөр менен түшөт, атайын астына айландырылып мындай канал коюлуптур. Бул жагындагы эске алсаңыздар болот. Үйдүн алдындагы аянтка бүт сары түстөгү брусчатка басылган, баары сонун таптаза тыкан бойунча турат. Эгерде жаккан болсо, ушул үйдү биз сиздерге сунуштайт элек. Балким сиздердики болуп калышы мүмкүн. Жактырган болсоңуздар, акчаңыздар жетип мүмкүнчүлүгүңүздөр болсо, сүйлөшүп көрүңүздөр. Мен сиздерге ийгилик каалайт элем. Айтыңызчы, таксыр, бул үйдүн баасы канча болот? Канча дейсиз? Дитиңизди айтыңызчы, бир жарылыңызчы. Баасы келишимди көрүп жактырыш керек биринчи. Алган кишиге жагыш керек. Канча деп атасыз? 120 суроп атам. 120 000 доллар суроп атасыз. Суроп атам 120 000 доллар. Кеми болобу? Кеми болот, сүйлөшөбүз. Кыпкыргызча кылабызбы? Кыпкыргыз. Сүннөт кылабызбы? Сүннөт болот. Буюрса, соодалашабыз дейт. 120 000 доллар кеми бар деп айтылып жатат бул үйдүн баасы. Эгерде жаккан болсо, сиздер сүйлөшүп көрсөңүздөр болот экен. Вариант болуп калышы мүмкүнбү? Мүмкүн, мүмкүн. Эмнеге вариант болуп калышы мүмкүн? Балким унаага, балким квартирага, балким башка жер үйлөргө дегендей. Мен бир нерсени сурап аптырмын. Өзү эмне үчүн сатып атасыз бул үйдү? Сежебизге 2 үй кылыш керек болот. Бул үйдү кичирейтип 2 үй бүлөгө үй кылыш керек. Ошон үчүн сатып атасыз. 2 чакан чакан үй керек экен да, демек сизге. Анда бул вариантын дагы сиздер ойлонуштуруп көрсөңүздөр болот экен. Документтери кандай? Апасынын атында. Апаңыздын атында. Мага айтыңызчы, бала чака кайсы жака бар окуйт? Бала чакабыз окуй элек, бул жерде мектеп бар. Мектеп где то 500-700 метрдей көчөдөн чыкканда күн чыгышты көздөй. Күн батышты көздөй. Күн батышты көздөй. Бала бакчаларчы? Бала бакча берден Улар көчөсүндө бар, 2-3 бала бакча бар. 2-3 бала бакча бар. Намазга кайка барабыз? Намазхана бир көчөнүн бир көчөдөн жакын. Мечит бар. Мечит бар. Маршруттук каттамдар каттап турат деңиз. Каттайт да 260. 260. Кошуналар жакшыбы? Кошуналар тынч. Баары жакшы. Жакшы. Анда төмөндөгү телефон номерлерге чалып байланышыңыздар. 0702 коду менен 66-66-28 телефон номерлерине чалсаңыздар, бул үйдүн ээси сиздерге жооп берүүгө, келишсеңиздер сатууга жана өткөрүп берүүгө даяр. Албетте акчаны нак шырылдатып эсептесеңиздер. Анда баарыңыздарга ийгилик каалаймын. Ушул жерде тойлор болсун, жакшылыктар болсун. Ушул жерде көбөйүңүздөр дегендей, кубанычтуу күндөрүңүздөр көп болсун. Кимиңиздерге болсо дагы Кудайым өзү насип кылсын. Биз кайтык. Эгерде тез кабарды издегендер болсо, анда 0558-86-00-11 номерлерин терсеңиздер, мен сиздерге жооп берүүгө дагы, кызмат кылууга дагы даярмын. Көрүшкөнчө, аман туруңуздар. Бул чыгарылышта сиздер Бишкектеги Арча Бешик конушундагы Береке көчөсүндөгү сатыла турган үйдү көрдүңүздөр. Көрүшкөнчө.